Нарын шаарынын четинде турабыз. Бул жерде атайын маданият кызматкерлери, Нарын шаарынын мэриясы күтүп турушкан экен, узатып коелу деп. А бул жерде атчандар келатат, Таластан чыккан атчандар келатат. Мына төрт атчан болчу, жолдо бир атыбыз буту оорутуп, үч атчанына келатат. Түндө аябай кеч келгенбиз, 12, түнкү 12ден өтүп келгенбиз. Анан баягы унчукпай, эч кимди беспокоить эткен жокпуз, айтпай эле кирип келдик Нарынга. Нарынга жайгашып, анан эртең менен унчукпай эле кетип калайын десек, болбой, мына моундай иш чара уюштуруп коюптур. Нарын шаарынын элине рахмат. Ат арытып, жол карытып, ашуу ашып, суу кечип келаткан агаларыбыз, Тенгри-Тоо элине, Нарын жерине кош келиңиздер! Амансыздарбы, чарчаган жоксуздарбы, жакшы келатасыздарбы? Баягы кыргызда айтат: Саламатпы? Мейман келсе, кут келет дейт. Жерибизге кут болсун, береке болсун. Кош келиңиздер, урматтуу агалар! Келиңиздер анда эмесе. Аттарды алла, балдар. Жүрөгүм толкуй, жүрөгүм толкуй эй, Нарын. Агалар, кичине жакыныраак келип алсаңыздар. Эй, жүрөгүм толкуй, эй, жүрөгүм толкуй эй, Нарындай. Жүрөгүм толкуй, эй, жүрөгүм толкуй, эй, жүрөгүм толкуй эй, Нарындай. Келесиң, кызым, Нарын, Нарыным кайда агарын? Сен десем, жүрөм болсо, сенбеген көңүл, сенбеген көңүл эй, Нарындай. Жүрөгүм толкуй, эй, жүрөгүм толкуй, ой, жүрөгүм толкуй эй, Нарындай. Жүрөгүм толкуй, эй, жүрөгүм толкуй, ой, жүрөгүм толкуй эй, Нарындай. Нарындай. Кандайсыздар, жакшы атасыздарбы, урматтуу нарындык туугандар, Нарын шаарынын эли! Биз түндө сиздерди тынчыңыздарды албайлы деп, саат түнкү 12лерде келдик Нарын шаарына. Анан кийин унчукпай бул жакта мейманканага жайгашып, атыбыз болсо бул жаныңардагы айылга жайгаштырып, анан ат башка өтүп кетейин десек, дагы угуп калыпсыңар, мындай иш чараны уюштуруп салыпсыңар. Ыраазыбыз сиздерге, ыраазыбыз. Ушундай кыргыздын меймандостугу, кайсы жерге барбайлы, ушундай меймандостукту көрсөтүп атасыздар. Бизди билесиздер, Таластан чыктык төрт ат менен. Ошо мына 21инде чыкканбыз, жолмо жол келатабыз. Кудай буюрса, максатыбыз ошол кошуна элибизде, кошуна мамлекетте жашаган кыргыз бир туугандарыбызга, мына эки кыз атка алынган экен, ошолорду биз жакшылап тосуп алайлы деп, ошол максатта баратабыз. Анан эми мен азыр кичине тааныштырып өтөйүн. Бизде Талас облусунда төрт район бар, төрт райондон төрт жигит чыкты. Бул жерде, мына бул жакта жигитибиз Замирбек, аты Чыңгыз Айтматов районунан. Жакшы, жакшы. Бул жакта жигитибиз Кубан байке, бул Талас районунан. Бул жактагы жигитибиз, мунун аты Замирбек, Бакай Ата районунан. Бул жакта жигитибиздин аты, өзү мына камерага тартып атат, анан дагы көрсөтүп коем. Бул жакта жигитибиздин аты кичине, кечээ уктуңуздар, кочкордон тиги Жумгалдан чыкканда кырсык неметип калып, буту ортоп алып, анан атын жүктөп, ошол жака таштап келдик. Кудай буюрса, ат алмаштырабыз бир жерден, ат башыдан ойлоп атабыз. Бул жигит Манас районунан чыккан, Сөгөт деген айылдан Абай деген жигит. Мына ушул төрт жигит. А мен болсо ушул ишти демилгелеп, уюштуруп келатам. Менин атым Замирбек, фамилиям Көчөрбаев, Керимбековичмин. Менин да атым Замирбек. Мына көрдүңүздөр, бул жерде үч Замирбек. Эми бул атайын эмес, атайын эмес. Эми кудайдын буйругу, үч Замирбек экенбиз. Замир деген сөз өзү тынчтык үчүн дегенди билдирет. Ошо тынчтык үчүн, эки элдин тынчтыгы үчүн баратабыз. Эки элдин ынтымагы, биримдиги күчөй берсин. И бул эл бүгүнөн эмес, бул ата бабаларыбыздан бери, күндөн бери эки эл ынтымакта жашап, эр шаркак жашап келген экен. Мына ошону дагы биз улантып атабыз, э. Мына ошондой сиздерге дагы бир жолу баарыңыздарга рахмат. Жолубуз алыс, ат башыга жетип калышыбыз керек. Азыр ошол жерден баштап ат менен барабыз, кудай буюрса. Бир 5-6ларга келип барып калабыз дедик ат башыга. Ушундай жетет болуш керек, аксакал. Жетесиздер. Алдарда бизди тосуп алабыз деп аябай даярдыктар көрүп атыптыр. Биз жыла берели. Сиз бата берип коюңуз да, биз жыла берели. Чоң рахмат, агалар. Сөзүңүзгө ыраазы болсун. Кош келипсиздер дагы бир ирет. Азыр бизде дагы бир сөз бар. Нарын шаардык маданият бөлүмүнүн башчысы Динара Жунусова эжекебиз бир жакшы сөзүн каалап элек, айтсын. Урматтуу Талас жергесинен чыккан биздин бир туугандарыбыз, биздин ушул Нарын суусу шаркырап аккан, тоолорго курчалган, абасы таза, Жибек жолун бойлоп жайгашкан байыркы тарыхый Нарын шаарыбызга кош келиптирсиздер. Нарын шаарынын мэри Беккелдиев Жылдызбек Рысбековичтин атынан, ошондой эле жалпы эле Нарын шаардык маданият бөлүмүнүн атынан, өзүмдүн атымдан баардыгыңыздарга башыбыз тийип, таазим кылып, терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Ак жолуңуздар ачык болсун, аман эсен жетип алыңыздар. Буюрса, эки бир тууган карындашыбыз менен сиздерди чогуу 26-күнү эртең мененки саат 10до биздин Турдакун Усубалиев атындагы аянтыбызда, ушул жерде толтура жетекчилик, эл баардыгыбыз тең ыр менен, шаң менен сиздерди тосуп алабыз. Рахмат. Ак жолуңуздар ачылсын, жакшы барыңыздар. Урматтуу таластык бир боорлош мырзалар, бул жерде мен толкунданып атам. Чындыгында эки мамлекет ортосунда ынтымак үчүн эки кызыбыз чыгып келатышат жол тартып ат менен. Мынакей эми Торгартка, кудайым буюрса, 25инде келип калат экен, эртең менен 10до. Анан эми ушу биздин кыргыз элинин уусу кур эмес экен. Талас жергесинен дагы Замир Көчөрбаевич баштаган Талас областынан төрт райондон мынакей төрт ат менен атчандар, улакчылар, сиздер чыктыңыздар. Сиздердин чыкканында сүйүнүп, биз дагы Нарын областынан жарандык активисттер жөн тура алган жокпуз. Кочкор районунан тосуп алышты. Андан кийин мынакей жарандык активисттердин атынан ушу шаардык маданият үйүнүн жетекчисине, шаардык мэрияга биз ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биз дагы угуп алып, жөн тура алган жокпуз. Ушул жерден узатып коелучу. Торгартка жетиш үчүн дагы ушунчалык узак убакыт, 180 километр, ошого чейин ат менен аман эсен жолуңуздар шыдыр, жолдошуңуздар кыдыр болуп, Манас абанын арба колдоп, Бакай атанын батасы колдоп, аман эсен жолуңуздар шыдыр болуп, аман эсен жетип алыңыздар. Жолуңуздар шыдыр болсун. Замир, сизге чоң рахмат, аябай көч баш болуп жүрөсүз. Ак жол, ак жол, айланайын, дагы бир жолу ак жол. Чоң рахмат. Келиңиздер, урматтуу таластык туугандар. Бүгүн ушу сиздер ат баштан чыккан, Кытайдан чыккан кыргыз боордошторубузду тосуп алабыз деп, Кыргызстандын тиги аягынан ат менен келип тосуп алабыз деп келатканыңар чоң патриоттук сезим, патриоттук иш. Жолуңар шыдыр болсун, жолдошуңар кыдыр болсун. Чек арадан жакшы тосуп келгиле. Силерди ушул ат жалы жеңил болсун. Манас атаман бери ат менен жүргөн кыргыз эли ушинтип ат менен тосуп алганыңар кыргыздын сап санасы. Сиздерди ушул Нарын райондук, Нарын шаардык аксакалдардын атынан чын жүрөктөн куттуктап, баарыңарга жол ак жол каалаймын. Өмүрүңөр узун болсун, жолуңуз шыдыр болуп, бир тууган кыргыз элдери, кыргыз адамдары өркүндөп өсө бергиле. Оомийин. Жолуңуздар шыдыр болсун, аман эсен кайтып келиңиздер. Ат жолуңар аман болсун, жакшылап келгиле. 20сында тосуп алабыз. Алай карындашыбыз, өр менен чыган тактыбыз, тактыбыз. Эл жигиттерге, кыздар келип көңүл ачалы. Бүгүн кечти шаттандык, кызыгына баталы, баталы. Эл жигиттерге, кыздар келип көңүл ачалы. Бүгүн кечти шаттандык, кызыгына баталы. эле болуп атат. Мына Таластан чыккан жигиттер ат башыга узап кетишти. Нарындан өтүп баратат Таластын жигиттери. Айран жигиттер. Ат башыга кетип баратат. Азыр саат 12:30, 1 болайын деп калды. Кудай буюрса, кечки саат бир 6га жетип калат ат башыга. 41 километр экен ат башыга. Мына жигиттер кетип баратат.